Началось судебное заседание в Первомайском районном суде по Кемпирабадскому делу. Заводят взятых под стражу. Айбек Бусурмакулов идет. Вот. Все идут. Тимур Махмудов, Кинешбек, Душебаев. Вот. Здесь адвокаты. Здесь обвинители. Судья. Айдамбек Ахматов. Куаныч Хадыров ведут. Марат Баязов идет. Вот, заводит. Кемпирабадское дело. Город Бишкек. 17 января 2024 года. Ведут Рошан Джеймбекова конвой на судебное заседание. Денис Молдахматова вот идут. Айбек Бусурмакулов говорит. Известный наш первый адвокат президента Акаева Акин Тохтаналиев, как вы знаете. Тохтаналиев. Поправляюсь, Тохталиев. Вот. Ребят, вот ведут Шайменов Сарбулдак, Улу Ильгиз. Вот он. Азимбек Бекназарова вот ведут. Вот конвой. Вот спецназ Альфа в масках. Вон они все. Конвой и спецназ. Сейчас будет заседание. Из обвиняемого одного только Биктурасан нет, тяжело больной. Шейный позвоночник сейчас оперировался. Остальные здесь вот все подсудимые. Рошан Джеймбеков. Кыргыз элинин улуттук кызыкчылыгына, кыргыз элинин келечегине радикалдуу оппозиция бар. Бул кадамдары менен биздин мамлекетибизди, биздин элибизди Садыр Жапаровдун бийлиги аңгал барат. Жакынкы айларда, жакынкы убактарда биз саясий, социалдык, экономикалык кризиске келип такалабыз. Булардын тандоо жолу ушул болот. Биктурасан. Кандайсыздар ey? Көтөргүлөр муну машинада көтөрүп. Бул Кыргызстанда жападан жалгыз бийлик оппозициялык күч бул келтирип атышат. Ошондуктан башты бийик көтөрүп. Мындай болмогула эсебизде. Биз сарапта чындык, сарапта мыйзамдуу. Мынакей, бизде 8 жолу айткан сөзүнө кайра. Репортаж ведет защитник по Кемпирабадскому делу Булюкбаев Эркин. Вот. Президентке элчиден акчалды, чечен өлкөдөн акчалды деген маалымат айткан үчүн бул күбө катары өтөт биздин иште. Судья боло албайт. Ошол фактыны далилдеш керек. Анткени Чолпонбек Абыкеев деген айтты. 10 чакты акчалган деди. Ал кимден укту? Ал ушул судьядан Жапековдон уккан. Ошондуктан мен да айтып коеюн. Башты мурунду эле көтөргүлө. Силерден башка Кыргызстанда күч жок бүгүн бийликке мындай туруштук бере турган. Кыргыздын кыз келиндери, могу кемпирабадчы жигиттерден урук алгыла. Мына ушулар Кыргыздын келечеги, намысчыл, мекенчил, тукумдуу балдарды ушулардан төрөйсүңөр. Жанагы көкүрөгү, чөндөгү акча толоп, бирок көкүрөгү бош, намыссыз, кускандан башканы бийликке кошомат кылгандан башка
Bilmegen cenab-ı akbaklar gelecek yakında şaylova. Akçalarını ötersin, satı alalım de. Ala bizden komşukla şaylova canıtmayı. Mına vurgalar tutan balları şu derdi oturan. Mına dektat bola tutan balları şu derdi oturan. Derdim gel bırakırsınlar, davay tüdeken bana. Ekin tuttuğuna. Manas, Kurbanbek, yer tarafında yer solduğuna yerin süttastan kaylanıyor. Ankeneler Kırgız yerin korup, bölgün için. Eğer de bizde mıyzamsız 5-6 yıl sottot vursaдағы, sizler andan korkmağılar. Kempravat Kırgız yeri için sottolga bılsıyla baldar. Mekan için sottolga atalım. Al batırlık bugünkü gündün manası Kurbanbekleri silersiniz. Kız saykalı silersiniz. Hürmetli, benim Kempravat'ı sulayınlarınız. Bir mesaj koyuyorum. Sadır Japarov'tun kezekteki daha bir kalpı çıktı. Elçiliğin akçalganda bir yol kalp aytkan. Daha bir yol kalp aytты. Bular büröylörden akçalgandı. Büröylörden de akçalgan degen bizden işimizde yok. Al boyunca tergөө болгон эмес. Al boyunca bizden işimizde hiç kандай faktidagi ma'lumotdagi yok. Sadır Mırza, kalp aytkанды токтот. Senin kalpçı ekening elдің бардыгы bilip kaldı. Kalp aytkanыңды токтоткун. Bizden işimizde андай ma'lumot yok. Hiç kimden akçalgan emesiz. Sizler 2012 yılı Kamçı, Sadır, Ahmet, üç ömür Kazakistan'dan 3 milyon dolar akçalgansыңар. Özümün kitebinde жазылуу. Elдің бардығын özünde ойлоо. Соғышуған қалпычы президент Кыргызстандын тарихында биринчи жолу келип атат. Қалп айтканды токтот, Садыр. Все, заседание завершается. Судья пришел.